Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı da yarattı. Adem Aleyhisselam'ı da yaratkanda şeytanga, ibliske al uçurda emi kargışka kala ele göçürele öte sıylı bulgan bir mahluk bolcu. Emi adam atağızga sıy görsötüp secde kıl, ağa iyil dese ağa secde kılmaya koydu. Secde kılbastan Allah Teala'nın kargışına kaldı. Şeytan Allah'ın kargışına kalganda Allah Teala'dan suranıp kıyamatka çeyin vakit bergen men usul adamdın sebebinin tozoka düşüp kaldım. Emi bunun urpağının varın özüm menen birgelikte tozoka alıp getemin dep kasam içti. Allah mümkünçülük verdi. Şeytan cana anın askerleri. Bu tarafta Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din hadisleri cana Kur'an, din, Müslümanlar bir tarafta şeytan, nafsi, düğünü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanasında şeytanlar burada cindir. Birinci katar asmanga çıkış atıla da o sol cerden baru alıp istirahı sema'dep al cerden kabarlardı urdap. Perişteler, asman düğünösündeki periştelerge kavarlar geletteli. Emne bulut, kanday bulut, kim ölüt, kança rızkı verilet degende hiç. O şunday takdırdın meselelerini perişteler cindir. Cindir urdav alıp, ana gelip adamlarga, bakşılarga, 100 söz ayta turgan bolsa 99 kalptı bir hakikatka koşup, aytıp o şunday cindir, o şunday kızmat kılışçı. Бирок Пайгамбар алейхиссалам заманасында бул тартип өзгөрүп кетти да. Кайсыл эле жиндер асманга учам дей турган болсо, анда аларга ошо жылдыздын бир учтары аларга урулуп атты. Анан иблис башчысы шайтандардын аскерлерине кайрылып айтты: "Силер дүйнө жүзүнө бир кезип көргүлө, дүйнө жүзүнө карагылачы бир өзгөчө бир өзгөрүү болду" деди. Жер бетин карап келсе Oşer de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuyup atkan avalda inna semi'na Kur'anan acaba yahdi ila rusht biz tam kalabı bir kıraat tuttuk al adam da tuğra yolga bağıttayt eken dep cinder oşunda Peygamberimizin peygamber bolgonun İslam dininin gelgenin Peygamberimiz öz maydanında tuğra meynetti başlagandığın görüştü. Anan şeytanın da gelip bul kavar jetkende şeytan emne dep aytkan. Şeytan aytı makul. Бул Мухаммад пайгамбардын өзүнүн мейнет майданы бар, жана мен өзүмдүн мейнет майданым бар. Шайтандын мейнет майданы кайсыл? Адамдарды мен ушундай аракет кыламын, алардын бардыгынын жашоосу исрап корчулукка түшөт да, мына ошо исрап корчулуктун себебинен жашоолору кыйрап жок болот, мен ошого аракет кыламын деп шайтандын берген сөзү убадасы ушул болгон. Биринчи пайгамбарыбыз туурасында кабарды укканда. Мына бүгүнкү сиз менен биздин жума баяныбыздын дагы темасы ушул исрапкерчилик туурасында болмокчу. Исраф деп мен айтабыз өзү. Исраф туурасында Куран хадисте кандай көрсөтмөлөр көргөзүлгөн ошол туурасында болмокчу. Адам баласы негизинен сиз менен биз билебиз бул жашоо бизге сыноо үчүн берилди. Жашоо дагы өзүбүздүк эмес. Байлык дагы өзүбүздүк эмес, убактыбыз, жөндөмүбүз дагы өзүбүздүк эмес. Аллах тараптан берилген бул сиз менен бизге белек. Сыноо катарында. Кантип жашоосун каякка сарптайт экен, байлыкты каяктан таап, каякка сарптайт экен, сыноо үчүн Аллах Таала берген. Болбосо тапкан нерселердин бардыгы эле автоматтык түрдө биздин өзүбүздүн менчигибизге өтүп кете бербейт. Балким убактылуу колдонууга берилген. Жашоодо убактылуусуз. Бул денеңиздин ичинде убактылуусуз. Бир убакта ичинде замананын ичинде убактылуусуз. Байлык деле колуңузда убактылуу турат. Алла Таала сынайт, каяка кантип сарптайт экен деп. Ошол адам баласы өзүнүн өмүрүн сарптоодо, өзүнүн убактысын сарптоодо, өзүнүн байлыгын, мүлкүн сарптоодо Адам туура сарптайм десе 3 түрдүү сарптайт. Туура эмес сарптай турган болсо 3 түрдө туура эмес сарптайт. Туура сарптагандардын жолу кайсыл? Биринчиси адил. Экинчиси ихсан. Үчүнчүсү исар. Адил дегени бул адилеттүү. Биринчиден сиз менен биз шуну эсен түшүнүп алалы. Адам дүйнөгө келгенде Адамдын максаты эмне жана
siz menen биздин дүйнөдөгү муктаждык, зарылчылык эмне? Эмне максатыбыз бар өз дүйнөдө? Биз кайсыл жактан келдик? Эмне үчүн келдик? Жана кайсыл жака бара жатабыз? Максатыбыз эмне? Биринчи дүйнөгө келгендеги биздин максат эмне? Мен эгерде бирөө айта турган болсо, бар Аламидин базарга барып кел десе, мен сурайын, байке эмне үчүн барып келем? Жөн эле барып келе бербейм да. Максатым эмне? Эмне максатта барам анан кайра келем? Эмне максатта дүйнөгө келебиз да, жашайбыз, кайра кетебиз? Алла жанды салды, кайра жанды алды. Биринчи максатыбызды түшүнүп алыш керекпиз. Экинчи анан зарылчылыктарды карап, зарылчылыкка жараша мамиле кылыш керекпиз. Максатыбыз эмне? Максатыбыз жараткан зат Алла Тааланын ыраазычылыгына жетүү. Максатыбыз чыныгы жашообуз болгон өлгөндөн кийинки кабырдагы, кыяматтагы түбөлүктүү болгон бейшибизди куруп алуу. Бул биздин максат. Бейишке баралы, бейишке алып баралы. Тозоктон сактаналы, тозоктон сактайлы. Бул биздин максатыбыз. А калган нерсе дүйнөдө жашаш керек экен. 50, 70, 80 кеде андан дагы азыраак жыл жашайт экенбиз. Ошол жашоонун ичинде зарылчылык, муктаждыктар бар. Алар эмне? Үй, кийим кече, тамак аш, ичимдик, бир жака жетиш үчүн болгон нерселер, куралдар, транспорт башка нерселери, машина, унаалар. Булардын баардыгы биздин дүйнөдөгү муктаждыгыбыз, биздин зарылчылыгыбыз. Демек адам баласы бир өзүнүн убактысын, байлыгын, жөндөмүн, өмүрүн максатына сарптайт. Өзүн чыныгы жашоосуна сарптайт. Кээде өзүнүн муктаждыгына, дүйнөдөгү болгон кажетине сарптайт. Мына ошол жашоодо 3 түрдүү туура мамиле кыла алабыз же 3 түрдүү туура эмес мамиле кылып коебуз. Туура мамиле кылуунун биринчи тепкичи кайсыл? Аль-адил, адилеттүү мамиле кылуу. Адилеттүү мамиле кылуу. Адилеттүү дегени демек 50% убактыңыз, байлыгыңыз, жөндөмүңүз акыретиңизге иштеп аткан болсун. А калган 50% жарымы бул дүйнө муктаждыгына сарптап аткан болсун. Демек адилеттүүсүз. А экинчи бундан дагы үстүнкү этап аны ихсан деп коёт. Ихсан дегени машаалла жарымынан көбүрөгүн өзүнүн акыретине сарптап атат. Жарымынан көбүрөк убакыт, жөндөм, жумуш бөлүп атат акырети үчүн. А жарымынан азырагын өзүнүн дүйнөдөгү кажети үчүн. 50-60 жылдык жашоосу үчүн. А үчүнчү этап буну исар деп коёт. Исар дегени толугу менен өзүнүн акыретине толук өмүр, убакыт, мал, жаны акырети үчүн сарпталат да дүйнөсүнө канча жашоо кетип атат болду ошого ыраазы. Толугу менен жашоосун акыретке берип койгон. Бул тартип сахаба радиаллаху анхумдардын тартиби ушундай болчу. Сахабалардын мисалы Мединадагы адамдардын, жергиликтүүлөрдүн Меккеден көчүп барып атпайбы? Анан дүйнө жүзүнөн ал жака элдер көчүп келип баштады. Диндин меркези болуп калганда, ордосу болуп калганда. Ошолорго кылган мамилеси ан-нусрату бил исар деп коёт. Толугу менен 100% аларга жардам беришке. Өздөрүнүн караганда келген конокторду 100% өйдө коюп туруп, өздөрү ачка, бирок Алланын конокторун коноктоп, акыретине 100% бергенге даяр болушкан сахабалар акыркы канына чейин даяр болушкан. Бул туура сарптоонун ыкмасы. А бунун карама каршысында туура эмес өзүбүздүн жашообузду сарптаганда, байлыгыбызды туура эмес жака сарптаганда анда 3 нерсе анда дагы. Биринчиси исраф, экинчиси табзир, үчүнчүсү итраф. Исраф дегени исраф деп эмнени айтат? Табзир деп эмнени айтат? Итраф деп эмнени айтат? Исраф деген урматы туугандар өзүнүн жашоодогу кажетинде иштетип жатып аша чабууну исраф деп айтат. Башыбызда тамдын болушу биздин кажетибиз.
Kiyimdin bolusu kacet, tamagaş kacet, toy ötkörü, toy topurlar, jakşılık jamandık kacet, üylöndü, üylöndürü kacet, muhtaçlık. Oşol öz muhtaçlıklarında aşa çabıp işletüünün atını israf deyip aytılar. Muhtaçlık anı kılış gerek, kılbasa bolboyt, birok aşa çabıp kılıp atat da. 500'ge bütü oturgan neseni 500 minge bütür odat. Mına oşunu israf deyip aytılar. Kur'an-ı Kerim İslam dini siz menen bizni toy ötkörbögülü. Jakşılık jamandık katnaşıñardı toktotkula. Meçitlerde le keçildirde bolup olturu algıla. Kiyim begili, kımbat bağlı unalardı min begili, kımbat bağlı üy salbagıla dep tıyıp koygon jeri jok. Anı kıla öğren. Balkim Paygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytat: "İnnallaha yuhibbu ayyara asara ni'matihi ala abdihi." Allah Taala jakşı körüt özünün pendesine bergen jakşılıktarının izin özünün pendesinin üstünde görüp turganı. Allah bergen ni'matlarga şükür kılıp rahmat aytıp oşonu tuğra koldonup atkanıñızdı Allah jakşı köret. Tosup koygon emes, kılbagıla, jebegile, içbegile depçi. Balkim Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de: "Kulu vaşrabu ve tasaddaku velbasu fi gayri israfin ve makhila." Jegile, jey bergile. İçe bergile. Allah yoluna kayrımdılıklardı kıla bergile. Kiyine bergile. Birok iki şart menen. İsraf bolbosun, menmensini tekeberlene bolbosun. İsraf tamak aram. İsraf toy aram. Tekeberlenip toy beri aram. Tekeberlenip kiyini aram. Kantip bilsen bolot, bu kiyim tekeberdik mi ce cönü köylüktük. Al kiyimdin dengeli demez, adamdın özünün içki düğünösüne baylanıştı. Eğer de adam oşol kiyimdi kiygende öz görüp içinden başkaça olup, baskandara başkaça olup kalgan bolsa taltandap, anda demek bu adam için al kiyim tekeberdiktin kiyimi, bunu özgörtüp koydum. Eğer oşol adam oşol unağa oturganda özgö çönönüp eldirdi togot bostan başkaça aydap kalgan bolsa peşekottordu da bu jürgünçülerdi karabastan togot boy kızılda dele ötüp etip anda bu tekeberdiktin unası an üçün. Bu adamdın özünü köz karandı. Tekeberlik mi ce tekeberlik emes ki? Oşonda öyle koldan örgüle bağırdık vergen beleklerinde israf ol bolsun de Peygamberimiz aleyhisselam. İsraf ol bolsun. İsraf degen emne oşo muhtaçlıktın içinde aşa çabının anatını israf dep aytılat eken da tuğandar. Oşondan saktanıp durup iş çara koldonuş kerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "Firashun lirracili ve firashun limraatihi ve salisu lidayf ve rabi'u lişeytan." Bir töşök var adamdın özünü, biri üybülösünü, ayal bala çakasına, üydögülörgü, üçüncüsü bolsa konoktorgo, törtüncüsü şeytanga. Demek üydö emne boluş kerek, sizdiki üybülönükü konoktuku. Anda sırtkarı jönüle el körsün üçün başka niyette koyulgan, bul şeytandıkı, bul israf. Toyda emne israftarga jol berip atabız. Ötkönde bir toydo küyö balaga 300 000 dollarga maşina belek kılındı. 300 000 dollarga. Bir üy bülöge legerde 25 000 dollardan muhtaç üy bülöge üy alıp verilgende 12 üy bülö kıyamatta çeyin ağa dua kılmakta. Kança degen israf gerçilik. Dindi tanıgan üy bülö emne sebepten? El emne dey. Falan emne dey. Tuğandar emne dey. Kesipteşler emne dey. Dostlar emne dey. Allah emne dey de aytpayız. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir jalı Sa'd radıyallahu anhundan aldından ötüp kaldı. Vahva yetevadda. Sa'd radıyallahu anhu darat alıp attı. Darat alıp atar. Peygamber zaten mahada sarafı ya saat. O saat bu emne degen israf gerçilik. Suunu kanday koldan çatasın. Kanday degen israf gerçilik bu. Dese saat razıallahu anh tam kalaydı o Allah'ın elçisi emne. Darat alı atkanda da israf gerçilik bu. Dese Peygamber zaten naam. Ve in kunta fi nahrin carin. Ova. Eğer de sen ağıp çatkan daryanın aslında turval darat alı alsan dağı. Bir koldonu da israf gerçilik degen bar der. Sen kılgandan makul süretlerde jandırıp koyup kıyamatka çeyin bolsa dele akça töröp koyup oturan akçan bar. Özüne ruhsat bere alasın. Milyon milyon dolarga dele toy kılganga senin çaman jetet. Birok Allah'ın aldığında günökür bolgonuñdu unutpa israf kılıp atasın. Al özünçe masale. İsraf gerçilik degen özünçe masale. Bizim Kırgız memleketimizde muhtaç adamlar kalbaş üçün çoğun investisiyalardın gereği yok.
инвесторларды алып келип же завод фабрикалардын куруштунда кажети жок. Биз эгерде исрафтан чыгып алсак эле маселе бүтөт. Муктаждыкты муктаждыкта эле чектеле турган болсок, бүткүл адамдарга кайрымдуулук кылганга мүмкүнчүлүк болот. Муктаж көчөдө калган адам, кийими жок тамак ашы калган адам, жетим жесирлер калбайт. Эгерде биз исрафтан жашообузду чыгара турган болсок. А экинчи этап эмне? Экинчи этап, урматтуу туугандар, буну табзир деп коет. Табзир дегени муктаждык бүтүп турса дагы башка жакка сарптай берет. Бүткөн, бирок болбой эле сарптай берет. Буну табзир дейт. Иннал мубаддирина кану ихвана шаятин. Албетте табзир кылуучулар аша чабып акчасын сарптагандар, убактысын иштеткендер, булар шайтандын эле бир туугандары. Шайтан ким болсо бул деле ошол. Анын үчүнчүсүндө эмне? Итраф. Итраф деген нерсе бул арам жакка сарптоо. Арам нерселерге иштетүү. Өзүн убактысы арам нерсеге сарпталып атат. Байлыгы арам нерсеге сарпталып атат. Буларды итраф деп коюлат. Аллахтын баарыбызды урматты туугандар, туура эмес жашоодон сактаган болсун. Баардыгыбызга туура жашоо, туура түшүнүк, туура тартип Аллахым сиз менен бизге берген болсун.